Айтакын уулу жандарым ой, айтышта бийик байрагың. Кадырлуу казак калкында бурун калп элиң ырдын каймагын. Айтылуу кызы казак калкына дем бергенсиң, Жандарбек. Ак теңиздей чайпалып сен тербелгенсиң, Жандарбек. 91-дин жылында төбөлсүздүк күн менен сен тең келгенсиң, Жандарбек. Айтакын агам, карасам, байыркы Кунанбай ата сыяктуу Кунанбайдын жолунан Абайдай жандар чыгатпы. Атадан бала жол алса, ал казакка кубаттуу. Казагым, куттуу болсун кутман күнүң. Төгөлсүздүк төрөсүнө чыккан күнүң. Жандарбек азаматтын айтыштарын жадыңа салып алып чыккан күнүң. Казак менен кыргызды бир кылса экен, Кытайдын майтарабыз душмандыгын. Мен дагы биринчи ирет көрүсүм го Жигулиден Мерседес чыккандыгын ай. Ал бисмилла десем, болмас уайым мүлдем. Бабамдай тіл қатайын байырғыммен. Екінші қырғызыңды көрейін деп, тағы да екі жеңді қайырдым мен. Құнанбайдың баласы болмасақ та, ел атынан сөйлейтін шайырмын мен. Жетісу намысыңды қорғайын деп, балаң едім, талаптың тайын мінген. Тауыңды көтерем деп айта алмаймын, туыңды көтеруге дайынмын мен ай. Ай, сіздер жақтан бес бірдей қырғыз келді. Біз жақтан төрт жігітпен бір қыз келді. Ұрпағы Есенқұл мен Естебестің беске бестің айтысында жұлдыз болды. Тырнағына татсақ, біз солардың қояйық тырнақ асты кірді іздеуді. Алақан соқтыратын сөз айтпасақ, алақанға салады кім біздерді. Сахна ақындардың мекен екен, тілдері шайырлардың шекер екен. Айшолпанның екпінін көрдіңдер ғой, сайысқа келіп тұрған өте бекем. Айтақын Жандарбек боп келмесек те, бұл айтыс өте қызық өтеді екен. Бес қырғызды бес жаққа шашу үшін негізі бір Айшолпан жетеді екен. Ай. Той жасап қазақ деген ұлтым заңғар, азамат төрлетіңдер, құр тұрмаңдар. Жигулиден Мерседес шығады деп орынсыз жерден сөйлеп жұлқынбаңдар. Қазақ менен қырғызда ұқсастық көп. Сенбесең, ішім даңғар, сыртым даңғар. Екеуі де қомыз бен домбыра ұстап, шетінен жүрегіне жыр тұнғандар. Екеуі де кигізден үйін тігіп, еркін өмір сүруге ұмтылғандар. Екеуі де ат мініп, көкпар тартып, бесігінде батыр боп бұлқынғандар. Басқаны айтпағанда, азаматым, тур өзімнен аумайтын түр тұлғаң бар. Тек қана тілде аз-маз айырма тұр. Сенбесең, аз екенді бір тыңдаңдар. Сіздер жақта аяқты бұт дейді екен. Бұнда да біз білмейтін мүмкін мән бар. Сізге де қош келдіңіз деп айтайын, қонақ боп төрімізде құлпырғандар. Жетісудың жеріне басып жатқан бұттарыңа гүл бітсін, бір туғандар ай. Бішкектен келген бес ақын, Бішкектен келген бес ақын, Алатауды айналып, сайыз суға сайланып, келіпсіңдер керуен болып, әкемізге тиесіп, ақылына отырған аз екен, біздерге көңіл бөлген жоқ. Қонақ болып келсеңдер, шығын қылмаймыз сендерге, бурадай тулап кетсеңіз, асықтай атып алатын, қазақта сөзге мерген көп, тарихтан өзің білесің, ат төбеліндей қырғыздың, ат түгіндей қазаққа тиісуі опа берген жоқ. Қоңыр бөрік астында 500 жылқы матаған, атаңыз сіздің қатаған, өзі бастап соқтығып, Сүйімбайды жеңген жоқ. Одан бері келгенде Алмазбек Атамбаев та атамызға тисем деп еш тірлігі өнген жоқ. Абыройменен қоштасып, абақтыменен достасып, қазақты былай қойғанда өз қырғызы сенген жоқ. Абайлабайды сенденді, лаулап тұрса да кеудең дот, бүлінбес жерден бүлініп, соқтығып өзі сүрініп, қазаққа тиіскен қырғыздың жетіскенін көргем жоқ. Ай, Қазалы жақсы терменен, Қырғыз қазақ бір туған, қиладан көрді көмгенін. Тиішкен емес бұл жерге мен біріккені келгемін. Шайыр айтып қазаққа шаңдағаны келгемін. Жақын туған борымды мен жандағаныңе келгемін. Тәуелсіздік майрамын сайрағаны келгемін. Анткени қазақ қырғыз бір туған, кіндік кесіп кір жуған, асыл елден екенбіз. Үмбет алы келендей, үмбет алы келендей, Осмонқұл менен халықтай ақын елден екенбіз. Қиладан қила қарашы, батыр елден екенбіз, арыстан елден екенбіз. Душман келсе чабуучу биз барышкан элден экенбиз. Аты гүл кытайлардын атасын биз тааныткан элден экенбиз. Аландыктан Жандарбек бирибизди бирибиз какпайырдап туралы, касиетине келдин сактайырдай туралы. Тәуелсіздік майрамын биз баштайырдай туралы. Анткени ааламда нече улут бар, ал түрк ааламы баяндуу. Түрк ааламы бириксе тирек кылат адамды. Ошол түрк ааламынын башында кыргыз казак жаралды. Айтур айтышыңа чакырып, Жандарбек ар кандай кептиң ойлойсуң. Жаман кептиң айтпагын антип жүрөгүңдүн жойлойсуң. Мен сени Мерседес деп мактасам, неге сен УАЗик деп койбойсуң? Азамат деген еренім, өлем деп туған өренім. Үзеңгіңді қағысып, Өлеңнен салым салысып, тәуелсіздіктің тойына деп жатырсың, бауырым. Қонақ болып кеп едім. Қонақ болып кеп жатсаң, жерінде жатқан жеті өзен осы ғой. Жетісу дегенің Абылай ханнан тараған мекені Тезек төренің. Үш Қоңырға барсаңыз, таулар айтып береді Сүйімбай, Жамбыл өлеңін. Шығысқа қарай шықсаңыз, Райымбектей батырдың, Мұқағалидай ақынның кіндік қаны тамған жер Нарынқол менен Кегенім. Есікке бар да көріп қайт алтын киіп жерленген бабамның батпан беделін. Одан бері келсеңіз, Бақанастай жерім бар, Балқаштай шалқар көлім бар. Аң аулап, балық ұстап қайт, бар болса, қармақ беремін. Одан бері келгенде, саумал желі салқындап, қазақтай шығар аңқылдап алдыңнан алтын емелім. Алтын емелден асқанда, қалаға қадам басқанда, Ескелді, Балпық билердің елінің көрші өнерін, Манасыңды сақтаған Шоқан қайтқан бұл жерге. Өзің біл не істеу керегін, естімейм, білмейм деп жүрме, есіңе салдым дерегін. Қаладан былай шықсаңыз, Текелім менен Қапалым қазаққа құтты төредің. Жалшысына жал бітер, малшысына мал бітер, көтеріп келген шелегін. Жер жанаты Жетісу, шайқалған жасыл желегім, бес Европа сиятын елімнің айттым беделін, жерімнің айттым көлемін. Сен осы жерлерді көрмесең, көркіне көңіл бөлмесең, бозадағы бос сөз ғой қазақты көрдім дегенің. Ай, манаптары қырғыздың азаматты ақын деп әкелдіңдер ұялмай. Азамат ақын сөйлесе, күлесің езу жия алмай. Енді міне отырсың орныңнан тұра алмай, сырымменен айтыстың ешқандай қауқар қыла алмай. Ақынмын деп келгенмен, қатты термелеп кеткенде, айтатындарың мынандай: талабы болмай хат болмай, тай болмаса ат болмай, ұйықтамаса құс болмай, ауыз болмай тіс болмай, қар жаумаса құс болмай, бауырға бауыр келгенде көңілге қалай тұш болмай, айтысқа шықса осылай, көздерінде от болмай, сөздерінде күш болмай, лирикасы жоқ, бірақ мимикамен күш талмай. Бұлардікі рахат, буын санап қиналмай, ұйқасыз деп сандалмай, мақамдарың құбылса, қол соқпаған жан қалмай. Бірақ бүгін, бауырым, Жетісуға кеп тұрсың, сөзіңде қалай дәм болмай? Сүйімбайдың ел жұрты сылдыр сүйіп тақпаққа еш уақытта таң қалмайды. Ей, ей. Айтқан сөзім қырғызға бермесін деп ұрдайсың. Жеті сегіз буынменен жөндөйсің деп ұрдайсың. Чакырбай туруп жериңе, чакырбай туруп төрүңө, қазақты көрбөйсүң деп ырдайсың. Жок, андай сөздүн айтпагын, сен ынтымакты булгайсың. Ал рас, кыргыздар айтат сабалап, кыргыздарага канагат. Сол сен айткан саптын төрүндө үлкөн Манас айтылып, ой, баарым адамды жүрөт аралап. Чакырып алып төрүңө сен чабайын деген экенсиң. Жок, андай болбосун, мен эки элдин ортосун ырдаганы келгенмин, аксакалдардын батасын тыңдаганы келгенмин. Жандарбек менен айтышып, Айтакындай агамды сыйлаганы келгенмин, ак батасын көңүлдө жыйнаганы келгенмин. Кагылайын, Жандарбек, каныңда бар казактын кайры кылуу санаты. Кыргыз, казак, билесиң, түрк элинин канаты. Аландыктан бул жерде арамдыгын көргөзбөй, адал жолду басалы, бабалар баскан байыркы баян жолду. Басалы ауыл Өзіп Мұхтардай Қамбанастың дастанын жазып кеткен емес пе? Қазал болып жүректі ташып кеткен емес пе? Қамбанастың қадырын қазал қылып қағазға саптап кеткен емес пе? Баяндарын ыр кылып баптап кеткен емес пе? Аландыктан карачы, айтышкандан экиң эл, экиң элиң угат да, айылыш деген ошондой эл кумардан чыгат да. Бирок майда чүйдө маселең ой, Жандарбек, тартыша берсе уят да. Жок, андан көрө биз деген карылардын баянын, карылардын баянын казан кылып ырдайлы, казал кылып ырдайлы. Көөдөндөгү ырларды көкүрөктөн чачылган көкөр кылып ырдайлы. Чакырып алып төрүнө чаба турган буурун ким көрүптүр мындайды? Ошол көөдөн көрөнгө айткан сөзүңө менин да көңүлүм муңайым. Салмагы болгун казактын, ой, сага да бакыт сурайын. Ырыбыздын барында, сыйыбыздын барында, ой, казактан ынтымак болсун ылайым. Ал, Жандарбек, түйүндейик, корутундайга. Бірлікті бұл аз екен жақтап қалса, үмітті біз қайтайық ақтап барша. Айтыс сөз барымтасы емес пе еді, дұрыс ет сол дәстүрді сақтап қалса. Жалғыз өзім мен қалай айтсамын, қырғыздар түгел бізді мақтап қалса. Жамбыл болып мен қалай танылайын, Тоқтағұлдың ұрпағы тоқтап қалса. Алатау мен Арқадан қонақтар бүгін көп келсе, жаңбырын жырдың төгейін, ағайын мынау сахнаны ақыным жырла деп берсе, Қабылисаның елінде, Жамбыл баба жерінде неге туды Жандарбек арзан оймен шектелсе? Бірлікті жырла деп жатсың, бірлікті жырла деп жатсың. Екі ұлт егіз ұлсынды, ұқсастықтары көп менше. Құдай да бірдей жарылқап, қазақ пенен қырғызды тең көрген би мен бектерше. Шындықты саған көп берді, ірлікті маған көп берсе, суларды саған көп берді, уранды маған көп берсе, шырайды саған көп берді, мұнайды маған көп берсе, екі ұлттың да ұлдары еліріп кете береді, көкпарығымыз ет көрсе. Қазаққа қонған бақ дәулет сіздерге де бұйырсын, өтпелі шақтан өткенше. Егемендігім құт болып, еркін самға туғандар, кең аспандағы кептерше. Қазақ пен қырғыз достығы қиылмай аман сау жетсін, қиямет күні жеткенше. Құрметтеріңіз, қошеметтеп қойылды ақындарды.